айтып қойсаңыз қайра. Бұл бұдайдан бірінші күнде өндірілгенде, бір күн. Айды мына, бойды таптасың болды. Сат шылайды. Бұл тазалап тұр, айбай тазалап. Обработка қылып, органчовка менен жуып тұр, анан бірінші күн 24 сат шылайды. Анан андан жылу жаап койом. Андан кийинки экинчи күнү мына ушундай болуп биз чатышып, андан кийин анан мондай өзөктөр чыга баштайт. Андан күнгө кое баштайбыз андай. Үчүнчү күн. Анан күн болуш керек. 20 градустан өйдө жылу болуш керек, шамал болуш керек. Анан сууну тиги булчылдатып эле сууга бербейбиз. Акырын гана эме менен тиги атайын чачкыч менен чачып турабыз. Биринчи экинчи күндөрү мындай баягы өзүнүн ымдуулугу менен эле өсүп чыгат да. Анан бул 7-чи күн баягы кичине күнү баягынан бери погода болгон үчүн мына өйдө көтөрүлүп алган үчүн эми көтөрүлүп келатат. Терезеге да болот. Анан атайын помещение салдырып атабыз. Анан ага ошо топка кылып анан тиги мындай уйга да болот, болгон эмеге болот. Малга бересиз да? Адамдар азыр мунун үстүн кесип эме кылып атат. Мүрөк суусу деп жана блендере майдалап ичип атат. Бул жерин жеп атышабы э? Жок. Муну мына үстүн эме кылсак болот, өзүбүз ичсек болот. Бирок аны мына өзүбүздүн мугалимдер атайын технологияларын кандай кылып, кандай шартта өндүрүп өстүрүү боюнча окутуп атышат агай, жанайыл агай. Ошол боюнча кылып атабыз. Антпесе болбосо күнүмдүктү жасап отуран да. Муну деле жей берсе болот, бирок могун эметсе ушу аябай мүрөктүн суусу деп аябай популярный болуп атат. А мунусун кыркып алдын ага деле берип койсо болот. Адамдарга кайсы ооруларга пайда экен? Адамдардын болгон ички ооруларына болгон ушу баардык эмелеринин баарын айтып турат экен негизи. Негизи баарынан эле тиги кичинекей кылып өндүрүп эле анан деле жесе болот да, мына мындан салат кылып жесе болот экен. А муну малга берсе болобу? Бир эки малга берсе да болот. Бирок негизи бул мына 7-8 күнү эффект берет экен да. Ошондо бериш керек экен. А муну эметтир блендер чыгарып чыгалайсызбы? Очуп калатсаңыз да эми. Өзүчү малга мындай эле бересиз. Жок, ичкенгечи. Болот. Иче берсеңиз болот экен. Жок, ошол жерден эле берсеңиз. Айбай жакшы. А сиз аты жөнүңүздү айтып койсоңуз. Кожогулова Салтанат. Жаңы Жоглайлда дыйкан чарбам бар. Андан тышкары жанагы үлгүлү фермер чарбам бар. ДВХ лидерімен. Бул уже 3-чү өндүрүшүбүз. Жөн эле эме 3 сатында гана өндүрдүк, а так мындай чоң итиште протеиндерге өндүргөн мурда. Малга бергенбиз. Малга бергенде эмесин көрсөттүрө э? Малга бергенде да өзүнүн эмеси бар, нормасы бар, ошону менен бериш керек, өтүгү көп бере берсе да болмойт. Ар бирин нормасы бар э? Бул жем катары да чөп катары да кетет. Рахмат. Ала кой ала. Жаш жөн дейсизби? Ооба, жалко нету. Азаттабыз да чекилип отурабыз.